Президент Садыр Жапаров бүгүн 12 апрелде эл аралык космонавтика күнүндө Россиялык сыноочу космонавт Сергей Корсаков менен жолугушту. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Сергей Корсаков 1984-жылы Фрунзе шаарында туулган. Борбор калаадагы номер 24-чү Токумбаев атындагы мектепте окуган. Ал убагында Союз MC-21 космос корабелинин бортунан кыргызстандыктарды эгемендүүлүк күнү менен, бишкектиктерди шаар күнү менен куттуктаган. Мамлекет башчысы Сергей Корсаков жылы тосуп алып, кесиптик майрамы эл аралык космонавтика күнү менен куттуктады. Ал атактуу мекендештерин алар үчүн жакын болгон туулу өскөн кичи мекенинде Кыргызстанда дайыма кубануу менен тосуп аларын белгиледи. Садыр Жапаров мамлекет башчысы катары мекендештерди ар тараптан колдоого жана аларга дем берүүгө даяр экенин баса белгиледи. Албетте азыр кандай экенин билбейм, бирок биздин учурда ар бир экинчи бала космонавт болууну кыялданчу. Менимче сиз да ошолордун арасында болгонсуз. Бактыга жараша сиздин кыялыңыз орундалды. Ааламдын баардык кооздуктарына суктануу жана космос мейкиндигин изилдөө мүмкүнчүлүгүңүздүн узак мөөнөттүү жана оңтойлуу болушун каалайм, деп кошумчалады мамлекет башчысы. Өз кезинде космонавт Сергей Корсаков президентке жылуу кабыл алгандыгы үчүн ыраазычылык билдирип, алар үчүн дагы бир жолу туулуп өскөн Бишкек шаарында болуу чоң сыймык жана кубаныч экенин белгиледи. Кыргызстан менин жүрөгүмдө өзгөчө орунду ээлейт, анткени менин балалыгым, өспүрүм чагым ушул жерде өттү. Кыргызстанда мен билим алдым, менин мүнөзүм ушул жерде калыптанган. Тагыраак айтканда, менин карьерама өжөрлүгүм жана тырышчаактыгым таасирин тийгизди, деди Каспанов. Ал баардык чектөөлөргө карабастан эл аралык космос станциясынын бортуна жеке буюмдар менен кошо Кыргызстандын жана туулуп өскөн Бишкек шаарынын желектерин ала кеткенин айтып берди. Сергей Корсаков мамлекет башчысына 2022-жылдын 18-мартында Союз MC-21 космостук кемеси тарабынан алынып келинген жана 2022-жылдын 29-сентябрына чейин экспедицияны коштоп жүргөн, анын тумары болгондугун тастыктаган эл аралык космос станциясынын штампы басылган Кыргызстандын желегин тартуу кылды. Мындан тышкары космонавт космостон тартылган анын ичинде ысык көлдүн сүрөттөрүн тапшырды. Жолугушуунун соңунда президент Садыр Жапаров Сергей Корсаковту жана анын кесиптештерин ысык көлдүн жээгинде салууга, Юрий Гагарин учкандан кийин ден соолугун калыбына келтирген жерлерге барууга чакырды. Ал ошондой эле космонавтка мындан ары ийгиликтерди каалап, эстелике белектерди тапшырды. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Дүйнөлүк банктын өкүлдөрүнө тышкы карызды жашыл жана климаттык демилгелерге айландыруу механизмин иштеп чыгууну сунуштады. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматы билдиргенде, Акылбек Жапаров Дүйнөлүк банк тобунун Европа жана Борбор Азия боюнча вице-президенти Антонелла Бассани менен жолукту. Тараптардын жолугушуусу Дүйнөлүк банк менен эл аралык валюта фондунун жазгы жолугушууларынын алкагында Вашингтон шаарында өткөн. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө тараптар энергетика, адам ресурстары, ичүүчү суу менен камсыз кылуу, ирригация сыяктуу өз ара кызыкчылык туудурган бардык чөйрөлөрдө эки тараптуу кызматташуунун маселелерин талкуулашты жана 2027-жылга чейин Дүйнөлүк банк менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы кызматташуунун негизги багыттары боюнча бирдиктүү пикирге келишти. Акылбек Жапаров белгилегендей, Кыргызстан ар кандай тышкы таасирлерге карабастан экономикалык өсүүнү сактап кала алды жана масштабтуу өнүгүүнүн милдеттерин чече алды. Биз кызматташуунун жаңы деңгээлине даярбыз. Ири долбоорлорго өтүүгө убакыт келди, деди министрлер кабинетинин төрагасы. Өз кезинде Антонелла Бассани Дүйнөлүк банктын ичүүчү суу менен камсыздоо жана канализация системасын өнүктүрүү боюнча долбоорлорду ишке ашыруу боюнча жол картасын жана каржылык планын иштеп чыгууда колдоо көрсөтүүгө даяр экендигин билдирди. Ошондой эле жакын арада Кыргыз Республикасында өтө турган суу форумуна катышуу пландарына токтолду. Жолугушуунун соңунда Дүйнөлүк банктын вице-президенти жашыл демилгелер боюнча киргизилген сунуштун маанилүүлүгүн жана масштабын белгилеп, аны кылдаттык менен изилдөөгө даяр экендигин билдирди. Алдын ала эсептөөлөр боюнча 300-дөгү жылдын 1-кварталында республикалык бюджеттин кирешеси 66 миллиард 344 бүтүн 10.6 миллион сомду түздү. Бул тууралуу кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйынында финансы министринин орун басары Улан Даникеев билдиргенин агенттик жазды. Жалпы киреше боюнча план 5 миллион 488 бүтүн 10.4 миң сомго же 9% көп ашык аткарылган. Өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу республикалык бюджеттин кирешеси 23.8% же 12 миллиард 761 бүтүн 10.5 миллион сомго көбөйгөн. Министрдин орун басары өсүш салыктык да салыктык эмес да кирешелердин көбөйүшү менен камсыз болгон, деп түшүндүрдү. Ошондой эле Даникеевдин айтымында мамлекеттик инвестицияларды эске алуу менен
расмий трансферттердин түшүүсү 1,561,7 млн сомду түздү. 2022-жылдын январ-мартына салыштырмалуу 600,8 млн сомго азайган. Мында отчеттук мезгилде республикалык бюджеттин чыгаша бөлүгү 68,349,8 млн сомду түзүп, өткөн жылдын 1-кварталына салыштырмалуу 19,262,4 млн сомго көп болду. Чыгаша бөлүгүнүн көбөйүшү бюджеттик сектордун кызматкерлеринин эмгек акысын, ошондой эле пенсияларды, жүлөк пулдарды жана чыгашалардын башка социалдык маанилүү статьяларын аларды көбөйтүүдөн кийин төлөөнүн эсебинен шартталган. Бишкектин Свердлов райондук милициясынын тергөөчүсү пара алып жаткан жеринен кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдирет. Маалыматка ылайык, күн мурун 11 апрелде тергөөчү 100 000 сом өлчөмүндө акча каражатын иш бөлмөсүндө алып жаткан жеринен колго түшкөн. Агырата Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 343-беренеси опузалап пара алуу боюнча кылмыш козголду. Тергөөчү жабырлануучуга карата кылмыш ишин токтотуп берүү үчүн 2000 АКШ доллары өлчөмүндө акча талап кылгандыгы аныкталган. Кармалган жаран Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык Кыргыз Республикасынын УКМКсынын тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда башка тиешелүү кызмат адамдарын жана ушул сыяктуу башка фактыларды аныктоо боюнча тиешелүү тергөө окчам иш чаралары жүргүзүлүүдө. Тергөөчүнү кармоо иштерин УКМК менен Кыргыз Республикасынын ички иштер министрдин ичкиликтөө кызматы биргеликте жүргүзгөн. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов Кыргызстандын профсоюздар федерациясынын кеңешинин кеңейтилген жыйынына катышты. Жыйындын жүрүшүндө профсоюздардын ишмердүүлүгүн жакшыртуу, ар кандай профсоюздук долбоорлорду ишке ашыруу, өткөн жылы түзүлгөн үч тараптуу макулдашууну ишке ашыруу, эмгек кодексинин жаңы долбоорун иштеп чыгуу, эмгекти коргоо боюнча мыйзамдык жана административдик чараларды күчөтүү боюнча пикир алмашуу болду. Эдил Байсалов профсоюздардын өзгөчө ролун белгилеп, аларды жарандык коомдун массалык күчү деп атады. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары катышуучу эмгек укуктарын коргоодо, өсүп келе жаткан муундарды тарбиялоодо жана аң сезимин жогорулатууда активдүү позицияны карманууга чакырды. Жыйындын жыйынтыгында кеңеш жумушчулардын социалдык жактан корголушун жана бакубаттуулугун камсыз кылуу үчүн кесиптик бирликтер менен мамлекеттик органдардын ортосунда кызматташтыкты күчөтүү, ошондой эле жарандардын жашоо сапатын жана эмгек шарттарын жакшыртууга багытталган талкууланган демилгелерди жана иш чараларды ишке ашырууну баштоо чечими кабыл алынды. 1-май эмгекчилердин эл аралык тилектештигинин күнүнүн алдында жыйындын катышуучулары профсоюздук кыймыл жана баардык эмгекчилер үчүн өткөрүлүүчү майрамдын маанисин баса белгилешип, бул майрамга арналган иш чараларды тийиштүү уюштуруучулук деңгээлде өткөрүү зарыл экендигин белгилешти. Баткен аэропорту үстүздөгү жылдын 1-апрелинен тарта оңдоо калыбына келтирүү иштери башталгандыгына байланыштуу убактылуу жабылды. Манас аэропортунун басма сөз кызматынан кабарлашкандай, аэропортто аэродромдун элементтерин оңдоо, учактарды токтоочу жайларды жана перронду кеңейтүү иштерин жүргүзүүнүн 2-этабы жүрүп жатат. Оңдоо иштерин айдын аягына чейин бүтүрүү пландалууда. Манас эл аралык аэропорту келтирилген ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурайт жана оңдоо иштерине түшүнүү менен мамиле кылууну өтүнөт. 2023-жылда ажылык сапардын баасы $3,900 болду. Бул тууралуу муфтияттын басма сөз кызматы кабарлайт. Төлөмдөрдү кабыл алуу бүгүн 12 апрелден башталат. Ажыга барууга $1,000 төлөп мүмкүнчүлүк алган ар бир талапкер ушул жылдын 17 апрелине чейин РСК банктен иштөө убактысы бүткөнгө чейин калган $2,900 төлөөсү керек деп айтылат билдирүүдө. Көрсөтүлгөн баалар Аалымдар кеңеши, борбордук текшерүү комиссиясы, муфтият кызматкерлери жана ажылыкты уюштуруу боюнча убактылуу республикалык штабынын мүчөлөрү тарабынан иштелип чыккан. Белгилей кетсек, быйыл ажылык сапарына Кыргызстан үчүн 6000 квота бөлүнгөн. Союздан бери Ош шаарына бир дагы жаңы көрүстөн түшкөн жок. Каладагы мазарлар мындан 40-50 жыл мурун эле ачылып, сүөк коюла баштаган. Маселен, шаардагы борбордук көрүстөн 1972 жылы ачылып, жалпы 50 гектар аянтты ээлейт. Азыркы тапта бул жайда бош жаткан 1 гектар жери таш болуп жаткандыктан сүөк коюуда кыйынчылык жаралып жатканы айтылды. Көпчүлүгү шагыл чыгып атат, казып келгенде айбанын алып казынасына киргенде шагыл болгон жер таштап кеткен. Ошон үчүн көпчүлүк жерге азырынча коюлбай калышы мүмкүн да. 25-30 жылдан кийин өзүнүн тууган уруктары, мисалы чоң атасыбы, чоң энесиби коюлган жайларды баласы тарабынан же болбосо туугандары тарабынан келип казып коюп атышат азыркы учурда.
Жалпысынан калада 13 көрүстөн болсо, анын 5-өсү толгондугуна байланыштуу жабылган. Бүгүнкү күндө калган 8 мүрзөдө да сөөк коюуга жер тарып баратат. Мындан улам кала бийлиги кошумча жай издеп жатканын маалымдашты. Биз азыр ошол 50 гектарга жакын ана Кең Сай массив жактан, ошол жактан карап атабыз. Ошол жакка кечээ протокол ташма бердик. Азыр архитектура менен госрегистр өзүнүн изилдөө иштерин жүргүзүп атат. Кудай бирсе мына ушул жылы биз жаңы көрүстөндө ошол жакка жылдыруу маселесин карап атабыз. Ошондой эле көрүстөндүн аймагын өз билемдик менен басып алгандар боюнча да иш жүрүп жатат. Жапалак айыл аймагындагы кайырма бир көрүстөнүн жерлери мындан бир нече жыл мурун ижарага берилип, жарандар мыйзамсыз курулуш иштерин жүргүзүшкөн. Видеодогу бул күнөс кана фундамент турак жайлар мазардын аймагына кирип кеткен. Учурда жер тилкелерди кайтаруу боюнча Ош шаардык ички иштер башкармалыгы тарабынан тергөө амалдары жүрүп жатканын кошумчалашууда. Бүгүнкү күндө ошо көрүстөндүн аймагы күндөн күнгө кичинерип, баягы частный объектилер мыйзамсыз үйлөрдү салып, өзүн билемдик менен үйлөрдү куруп баштаганына байланыштуу биз ал бүгүнкү күндө 11 частныйга берилген жердин бүгүнкү күндө калгандары кайтарылып, мамлекетке акт алынган. Азыр бүгүнкү күндө 3 объекти боюнча сот иштери жүрүп атат кайтаруу боюнча. Анан эми ижара шартында мурда берилип кеткендиги үчүн алар ижараны туура эмес пайдаланышкан да. Баягыда курулуштарды куруп, өзү каалагандай бактыяктарды эгип, аз эле эне кылабыз деп баягы теплицаларды куруп алган. Бүгүнкү күндө эми ал келишимдерди жапалакка тапшырма берилген, мурдагы келишимдерди кайра карап чыгуу боюнча, жокко чыгаруу боюнча. Эми ал жерде азыр качан соттун чечими чыккандан кийин гана анын мыйзамсыз курулуш деп табылгандан кийин биз ошол бузуу иштерин аткарабыз. Белгилей кетсек, ушул тапта шаарда кайырма бир, кайырма эки, Калинин массиви, Нооман ата, Коргон төбө, Эделвейс жана Борбордук көрүстөндөр иштеп жатат. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.